жакшы президент болуу үчүн. Себеп жаман президент болгум келбейт. Бул биринчиси, экинчиси мына ушундай болуп аткан башаламандыктардын баарына чекит коюп токтотуп, дүйнө бизди ушул өнүкпөй калган жапайы өлкө катарында эле көрө бербестен, биз кылымгарткан каада салтыбыз бар, тарыхыбыз бар, абдан сабаттуу, өтө маданияты жогору эл экенибизди дүйнөгө даңазалап көрсөтүү үчүн. Биз мыйзамга баш ийген, конституциялык талаадан чыкпаган, цивилизациялуу, башка өлкөлөр менен тең болгон өлкө болобузбу? Же каалаган учурубузда ар кандай мыйзамдарды тебелеп тепсеп, эл аралык келишимдерге дагы көңүл бурбастан өзүн билемдик менен кетебизби? Бул бийликтин тандоосу болот. А элдин алдында кандай тандоо турат? Же татыктуу келечек, же башаламандык. А мыйзамсыздык болгон жерде ар дайым башаламандык болот. Кудай буйруп, биз жеңишке жетишип калган болсок, конституциялык реформа жасап аткандардын баары текке кетти. Себеп мыйзамды бузуу менен кабыл алынган мыйзам, ал мыйзам болуп күчкө кирбейт. Биринчиден бүгүнкү ошол конституциялык реформа жүргүзөбүз деп аткан азаматтардын өзүнүн легитимдүүлүгү, мыйзамдуулугу чоң суроо жаратат. Парламенттин тиешеси болбоо керек, себеп 28 октябрдан кийин алар легитимсиз. Кыргыз Республикасынын конституциясы боюнча президенттин милдетин аткарып туруучу инсан конституциялык реформа жасоого тыюу салынат. Мына ушул эки эң чоң негизги конституциялык талаптарды эске алуу менен биз жеңишке жетишип калган болсок, 6 октябрдан баштап кабыл алынган бардык чечимдерди жокко чыгарабыз. Кайрадан таптаза конституциялык талаага келебиз дагы ишибизди оңдон баштайбыз. Бийлик биринчи кезекте адилеттүү болуусу керек. Адилеттүү болуу керек. Ошол адилеттүүлүктүн ичинде кандай болот? Бул биринчи мыйзамдуулук болот. Экинчиси адамгерчилик болот. Эми экөөнү кандай кылып бири биринен жогору коюу мүмкүн? Адамгерчилик жок. Эгерде адамгерчилик иштей турган болсо, анда мыйзамды бузуп жиберген кезде дагы көз жумуп койгон болсоң, бул адамгерчилик деген түшүнүккө кирип кетет. А эгер мыйзамдуулук деген болсо, өзүңдүн эң жакының мыйзамды бузса дагы мыйзамдуулукту талап кылуусу керек. Мына мени көптөн бери ушундай баягы кесиптештерим, тарапташтарым айтып келе атпайбы, дайым эле мыйзамдуулук, мыйзамдуулук дей бересиз, калгандары кетип баратпайбы, мыйзамы жок эле депчи. Эми кеткендер алыс кетпейт. Биз баары бир коомду мыйзам менен жашаганга үйрөтүшүбүз керек. Мына ошол жерде тартип болот, адилеттүүлүк болот, тазалык болот. Бийлик биринчи кезекте ушул адилеттүүлүк деген сөзгө жооп берсе, ал туура коом болот. Биз өзүбүздүн жаштарыбызды, өзүбүздүн балдарыбызды мыкты мектептерде, мыкты окуу жайларда окутушубуз керек. Тилекке каршы бүгүн гана жанакы рейтинг чыкты. 100 мыкты окуу жайлар дегендин ичине бир да Кыргызстандын окуу жайы кирген жок. Эң алдыңкы окуу жайы деген 186 ушундай орунда турат да. Бул деген сөз келечеги жок өлкө деген сөз. Экономиканы сөз кылып эмне кылабыз? Маданиятты сөз кылып эмне кылабыз? Конституцияны сөз кылып эмне кылабыз? Эгерде биздин мектептерибиз, жогорку окуу жайларыбыз бүгүнкү талапка жооп бербей атса, бул эмне деген шумдук? Биздин эле коңшуштурган казак элинин, биздин туугандардын, боордоштордун Аль-Фараби университети 16 орунда экен. Карап көрүңүз, ошондуктан экономика башка деп кыйкырардын алдында биз билим, билим жана билим деп айтчу. Сот системасынын балекеттин баары ушул азыркы конституциянын 95 беренесинде турат. Соттордун кынтыксыз жүрүп туруусун, жүрүш баскан тургандарын көзөмөлдөөчү бир уюм түзүп алган да, мамлекеттик орган түзүп алган. Сот тандоо. Мына ушуга сен чүчкүрүп койдуң, сен туура эмес жерде күлүп койдуң, сен бышкырып койдуң деген шылтоолор менен ар кандай сотту туура эмес чечим кабыл алып койсо, бийликтин көз карашында аларды кызматтан бошотууга мүмкүнчүлүк берет. А биз сот системасын ушундай кылмакпыз. Туура чечим кабыл алса, сотторду мүмкүн болушунча 70 жашка чейинкиге коюш керек. Туура эмес чечим кабыл алган болсо, 35 болгон болсо дагы кызматтан айдоо керек. Жөн эле айдабастан
мыйзамды бузган катарында алардын жоопкерчилигин карап чыгуусу керек. Бир тарабынан, таразанын бир жагын алардын өтө көп чоң эркиндигин камсыз кылышыбыз керек. Ошол эле учурда жоопкерчилигин эскертишибиз керек. Болбосо караңыз. Кээ бир инсандарды сен той өткөрдүң деп айып пулга жыгып атат. А кээ бир азаматтар миңдеп-миңдеп адамдарды чогултуп алып, шайлоо, үгүт насаат иштерин жүргүзүп атат. Сот кандай чечим кабыл алышы керек? Мына кээ ушунда. Жетекчи таза болмоюнча, анын кол алдында иштегендер эч качан таза болбойт. Бул ички коопсуздук, экинчиси тышкы коопсуздук, үчүнчүсү социалдык жардамга муктаж болгон калктын катмары бар. Булар мунжу майыптар, жетим жесирлер, оорукчан инсандар. Мына ошолорго ата-энелик мээримди төгүп турган бийлик болуу керек, өкмөт болуу керек, мамлекет болуу керек. Мына ошол үч негизги максатты аткарып, калгандарына тоскоолдук жаратпасак, биз бардык нерсеге тез көнүп кеткен элбиз. Өзүбүздү өзүбүз багып, керек болсо бөтөндөрдү да бакканга кабилетибиз дагы, күч кудуретибиз дагы жетет. Кудай кааласа мына ошол эң негизги маселе ушул үчөө. Мен 98-жылы парламентте айттым эле, 2025 жылга чейин Кыргыз Республикасы сыяктуу бир топ өлкөлөр мамлекет катарында жоюлушу керек деген программасы бар. Бирок тилекке каршы биздин коом аны сезбей атат. Бир канча өлкөлөр жок болуп кетти. Соңку эле 20 жылдын ичинде. Биз да ошолордун тизмесиндебиз. Бирок ошолордун түзгөн программасын ишке ашырууда биздин кыргыз саясатчымын деп саясаттан такыр түшүнүгү жок азаматтар, кокустан түшүп калган азаматтарыбыз келип, бийлик башына ошолор алып келет, ошол программаны ишке ашыруучулар. Себеп Кыргызстанда акча болсо баарын чечесин деген ураан менен иштешет. Акча менен маселе чечпеген маселе жок Кыргызстанда деп алар ачык айтышат. Акча менен шайланбасаң, башка шайлоого мүмкүнчүлүгүң жок деп алар ачык айтышат. Ошондуктан ар кандай саясий топторду ар бир кызыккан тараптар аябай чоң каржылоого алышат. А биздин коом тилекке каршы. Ким тарабынан берилип атат? Эмне үчүн берилип атат? Аны иликтегенге такыр дареметибиз жетпейт. Бергенди ала беребиз, эртеси ыйлай беребиз. Ошондуктан бекер айтпайт. Бекер быштак тек гана капканда болот деп. Мына ошол быштакты жеп атканда, шорпоңду ичип атканда, акчаңды алып атканда мунун артында кандай капкандын турганын билбей турган коом келечекте кулга айлануучу коом болот. Биз ошол быштак эми үчүн турганын, кимдер койгонун, ал кандай кесепеттерге алып бараарын айтып жүрүп жаман көрүнүп атпайбызбы? Жаман көрүнсөк да, бирок тарыхтын алдында жүзүбүз жарык болуш үчүн мына сиздин биринчи сурооңузга кайрылып келем. Эми үчүн президенттикке баратасыз дегенде. Мен ушул көрүп туруп, сезип туруп, билип туруп, биздин элибиз, өлкөбүз, мамлекетибиз ошол капканга баратканын көрүп туруп, аракет кылбасаң, анда элдин уулу болбой кал дейсиң да. Мына ушул сезимдер тынчтык бербейт да, күрөшкө чакырат. Жыйырманчы жылдардын башында Америка Кошмо Штаттарында кылмыштуулук аябагандай катуу туу чокусуна жеткен мезгилде Эдгар Гувер деген пайда болгон. Жаш жигит, азамат, адис мына ошону конгресс суранган. Ошол ФБР-ге директор болуп бер деп. Ошо киши ушинтип айткан. Эки гана шарт коем, экөөнө макул болсо деп. Кандай шарт? Америка боюнча 1500'ден ашык кылмышкер бар эле. Башкесер. Мына ушуларды ФБР кайсыл жерде болбосун соту жок атып салууга уруксат берилсин деген. Ошол учурда кокустан жөнөкөй жарандар жабыр тартып калган болсо ФБРдин кызматкери жоопкерчиликке тартылбайт. Карап көрүңүз. Бул аябагандай катуу революциялык чечим. Экинчиси миңдеген ФБР кызматкерлеринин баарын кызматтан бошотуп, ал жака жаңы инсандарды алуу. Эмнеге? Себеп бүгүнкү Кыргызстандагы азыркы кездекидей болуп, милиция менен кылмышкерлер, соттор менен кылмышкерлер, прокурор кызматкерлери менен кылмышкерлер бүт баары жуурулушу биригип кеткен да, бийлик менен кылмыш дүйнөсү биригип кеткен. Америкада дагы дал ушундай окуя болгон.
Al Капоненин тушунда. Мына ошол эки шартты койгон. И таң калыштуусу. Американын конгресси ушуга макул болгон. Натыйжада өтө кыска мезгилде Америкада кылмыштуулукту жокко чыгарды. Эдгар Гувер фантастикалык популярдуулукка жетишти. Себеп бүтүн элди безелентип аткан кылмышкерлерди жок кылды. Бүгүн кандай чараларды колдонушубуз керек? Тазалык, чечкиндүүлүк, мыйзамдуулук. Мына ушул 3 раундун астында жигердүү менен кызмат кыла турган болсо, кылмышкерликти Кыргызстанда жоготуп салып, эч кандай кыйынчылыкка турбайт. Биздин ата-бабаларыбыздын дагы бир сөзү бар го. Өзүң сак бол да бирөөнү ууру тутпа дейт. Эгер өзүң кылмышкер болбосоң, кылмышкерлер менен чатагың болбосо, байланышың болбосо, аласа бересең болбосо, мына ошондо гана күрөшө аласың алар менен. А эгер бийлигиңди дагы, байлыгыңды дагы дал ошолор аркылуу ишке ашырып аткан болсоң, алардын колунда барымтада калып калгандан кийин сен кантип күрөшөсүң? Бул тек гана жомок. Мен коррупция менен күрөшпөйм. Кудай буйрып, жараткандан буйрук болуп калдайган калктын колдоосуна ээ болуп калсак, биз коррупцияны жок кылабыз. А күрөшкөндөр ушундай экен да, биринчи партияны мен уттум, экинчи партияны сен утуп алдың, үчүнчүсү тең чыгып калдык деп эле кайра күрөшкө, кайра күрөшкө тартылыша берет экен да, биз күрөшпөйбүз, коррупцияны биз жок кылабыз. Жок кылуу биздин колубуздан да келет, акылыбызда жетет. Эң негизгиси. Ата-бабаларыбыздын керемет батасы бар. Эки нерседен сактан дейт. Шайтандын азгырыгынан сактан дейт. Анан напсиңдин азгырыгынан сактан дейт. Напсиңдин азгырыгынан сактансаң, коррупция жок болот. А тилекке каршы көптөгөн атка минерлер өз напсисинин кулу болуп калып атат да. Өкүнүчтүүсү ушул. Ошондуктан алар күрөшөт, а биз күрөшпөйбүз, биз жок кылабыз. Жүрөктүн сокуру көздүн сокурунан да жаман. Ата бабалардан калган жұртты барктап, сактап, кийинки муундарга өткөрүп берүү намыскөй элдердин милдети. Көр дүйнөнүн кулу болуп бөтөн элге жагынган өөдөнү сокур эл бузар саткындарга куттуу жерибизди тепсетпейли. Элибиз үчүн, жерибиз үчүн, мекен үчүн ар намысыбызды бекем кармайлы. Кудай таалам өзү колдосун.